Карабайсыңбы, жөн эле чөптүн арасында эчтеке көрүнбөйт. Ошол жерде өсүп аткан, бап эчтеп аткан сеники өспөй атат. Ошентип мени шылдыңдап атасыңар. Мына, Италияда деген моундай катуу ысыкка карабай, бадыраңдар чоңоюп атат. Мына, могунун баарын бир табак кылып алмакмын мен деле, ушунчалык катуу ысыбаса. BBCден деле, новостиден деле айтып атпайбы, Италияны аябай ысык каптап атат деп. Мынакей, могунун баары бир табак болмок. Туруп туруп эле ушинтип эле өлүп калып атышат. Эмне кылайын? Ах, ушул бадыраңдар, бул бадыраңдар деп шашпасын. Кышында бизде деген 0 градуска түшпөйт Италияда. Кышында ага деле болбойм, кышында дагы кийип көрөм. Көрөбүз, кышында кандай болот болду экен. Биздики 0 градуска түшпөйт, ысык. Мынакей, ушул ысыкка карабай, могу тамыры дагы эме кылбай, ушул топуракка өсүп атат байкуштарым. Мен дагы буларды таштап кетпей атам. Деңиздин сезону башталып, деңиздеги үйдө жашап атканбыз. Улам келип ушу байкуштарды аңдып карап, ай, байкуш бадыраңдарым. Эл, ысык, ысык. Даже BBCден айтып атпайбы, Италияда аябай катуу ысып атат деп. Бадыраңдар эмес, ошо адамдар көтөрө албай атат бул ысыкты. Булар мени аяп, мейли эми өсүп коелучу деп өсүп атат окшойт байкуштарым, мынакей. Элестеп, жүрөктү күндө жылытамын өзүң деп жүрүп өзгөчөм, өзүңө бир качан жолугам.